Кар көчкү түшкөн сигналды алгандан кийин биздин өзгөчө кырдаала министри генерал-майор Бороновдун буйругунун негизинде облустун Бишкек шаарынын территориясынын бардык райондорунда автовокзалдарда Бишкек Ош тараптуу көзөй кетип аткан точкалардын таксилердин биздин өзүбүздүн МЧСтин ошо кызматкерлери жана ГАИнин кызматкерлери менен чогуу иш алып барылды, түшүндүрүү иштери. Бул кар көчкүнүн чоң болуп түшкөнүнө байланыштуу жолдун ачылганына чейин Бишкек Ош жолуна каттагууну токтотуу боюнча. Ошондой эле весовой контролдордо бардык жерде түшүндүрмө иштерин алып барып, ал жерде биздин жумуштун кызматкерлери жанагы Минтранстын кызматкерлери менен иштер алып барылып, ошон үчүн бүгүнкү күндө могундай чоң жүк ташуучу машиналардын азайып турганы Сасмакопосунун иштин натыйжасы деп эсептеймин. С поступлением сигнала о сошедшем лавине от Центра управления кризисной ситуации по приказу министра МЧС Кыргызской Республики генерал-майора Боронова была поставлена задача по предотвращению чрезвычайной ситуации, то есть проведены такие мероприятия. Личным составом управления МЧС по Чуйской области, города Бишкек, подразделениями личного состава ГАИ города Бишкек, Чуйской области были проведены мероприятия, разъяснительные работы с водительским составом в точках, это так сказать, автовокзалах, на рынках города Бишкек и во всех районных центрах. Пункт обогрева, как сами видели, организовано, медицинская служба организована и работники ГАИ работают на местах. Мы скорая помощь Джаилского ОЦСМ города Карабалта. Сегодня дежурим для того, чтобы оказывать помощь водителям и тем, кто будет нуждаться в нашей помощи. Мен кечинде саат 10:30 келгем, Бишкектин Ошту көзөй жөнөгөм. Кечинде 11-де келгем, 11-ден бери турам. Кыйынчылык жок азыр. Күн суук эмес. Арай жакшы. Эми жол ачылган чыгабыз, буйруса. Ошту көздөй. Жакта тамак даярданды. Ошо акырын барып, по очереди акырын барып тамак. Акырын рахмат, мейли азыр өтөбүз. Assalomu alaykum. Кандайсыз ака? МЧСтен буякта тамак берилип атат. Алды пунктта. Ошол жерге барып, тамак ичип алыңыздар. Жылуу тамак. Аш. Кандай эртең менен көргөм. Ошол жерге барып, акырын очередь. Рахмат ошентип бизди ойлоп койгонуңарга. МЧСтен тамак берилип атат. Пунктта. Ошол жерге барып, тамак ичип алыңыздар. Плов, жылуу, чай менен. Assalomu alaykum. Кандайсыз ака? Тамак берилип атат жакта. Тамак ичип алыңыздар. МЧСтен, Плов. Ысык, как раз азыр эле дайындалып келди. Ичип алыңыздар. Эмне салып кызар? Жүз алты менен. Кар бизде да. Түндө 23:00-дон жабылгандан баштап бизге ЧС объявлять этилген. Ошол себептен биз берге ушу жергиликтүү бийлик берге келип өзүнүн бизге жүктөлгөн милдетти аткарууга дайындык көрүп тез татымдан
Анан кийин нан, чай, сахар менен. Ошо дайындап түндө ошо бир 70-80 киши келип чай ичип, тамак ичип, ысык чай ичип кетишкен. Батыраак дайындоо үчүн. Бүгүнкү күндө эми обед келип, түшкү тамакка ошо биз ысык тамак деп пландаштырабыз. Ошол эми азыр мынакей артта өзүңөр көрүп аткандай плов таратылып атат. Бүгүнкү азыр эми айдоочулардын баары келсе, айдоочулар келип берен ысык тамак, чай ичип кетсе болот да.